Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандез, балбандар! Биз бүгүн Ноокат районунан сиздерге салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуева айылдык аймагынын Камал Ата айылында турабыз. Камал Атадан Бекзат чыкмакчы. Бекзаттан бир дагы өспүрүм чыгат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Жалпы момун мусулман бир туугандарды бүгүнкү Ораза айт майрамыңыздар менен дагы бир ирет куттуктап өтөбүз. Аллахым туткан орозоңуздарды кабыл кылган болсун. Биз чыгарылышыбызды баштадык. Анда Бекзаттан суроолорду беребиз. Мына, кийиктей ойногон өспүрүм чыгат экен. Бекзат маалыматты берет буюрса. Бекзат, ассалому алейкум! Ден соолук жакшыбы? Моюндар коброго жаныбар. Ака, жинди дагы, жиндиси келди, ака. Дагы жиндиси келдиби? Жиндиси келди. Так, баштар жайында экен, э? Ассалому алейкум. Саламат, кандай? Кандайсыз? Айттар менен. Ака, бирге айт болсун. Маарек болсун. Жалпы, ака, мусулман бир туугандарыбыздын айт маареги менен куттуктайбыз, ака. Мына ушул ыйык күндөр, ака. Жакшы жаман айтышсак, кечирим сурайбыз, ака. Кимдин эртең көңүлүн оорутуп койсок, ака, кечирим сурайбыз, ака. Ач. Мына жаш баланы өткөзүп берейин эле. Мынакей, көрүп турасыздар эми. Бекзат, бул өспүрүм дагы келиптир. Өткөндө, будан мурда, өткөндө 2 күн мурун чыгардың эле бир өспүрүмдү. Сатылды, ака, ол. Сразу эле сатылды, ака. Эмне деген чыгардың эле? Кличканы эмне койдуң эле го? Кличка эмне деп койдук эле? 2 күн болду да. 2 күн болду. Эмес, сникерс деп койдук эле, ака. Сникерс, Сникерс сатылды. Сникерс, ака, сатылды, ака. Бул эми эмне деген, эмне деп койдуң муну экинчи? Шторм деген да эме келди, ака. Шторм. Баштайлы, ака. Мына. Тишинен баштайлы, жашыны мында, кашкасы. Бул, ака, кашкасы бар экен. Мен эми ээсинин айтканын айтайлы да. Так. Мына дагы көрсөтүп коебуз. Камераны сүзүп кетем дейт го мунун. Келиң. Так. Бери жака бурсаң күндөн. Мындай калыс Сар көрсөтүп эрке берейин. тайраак, ака. Эркерээкпи? Эми өспүрүм да. Мына чекедеги кум тиштери турат. Мына. Бул дагы кашка тиштери. Бул ээсинин айтканын айтайын да. Бул Ростовдон келди. Ростовдон. Ооба, деп алдым мен. Ростовдон келди деп алдың. Гужон, ака. Гужон. Гужон. Анан сентябрдын канчасынан 2 жашар болот экен, кечки кулун деп берди. Кунан чыкма экен да. Ооба, кунан мына. чыкма деп. Баягы Россияныкы сал кечирээк. Ооба. Кечирээк болот го. Ошентип алдым мен, ака. Эми мен дагы көп угам да, Россияда көп баягы кечирээк коюлат үйүрү депчи. Эми дене мүчө сынды берип тура, Бекзат. Ака, мына өзү алып койгон эле муну, ака. Мына айт маареке бир эме кылайын деп, подарка кылайын деп, менен бир акция болсун деп, жеңил кылабыз, кудай кааласа, бүгүн. Баасы жеңил болобу? Айттык, майрамдык болот экен да буюрса. Менен, ака, биринчи чалган адамга өтө жеңил кылып берем, кудай кааласа. Азыр Мен ушундай ниет кылгам. ушундай токтоп турчу. Айтке карап, төрт казыгы таза, ишик таза, эмелери ондай жок, эмеси туяктары. Бул, ака, Үстүндө кичине мындай агарып турат, үстүнө Ооба, чыгылганбы? Бир эки жолу минилген экен. Бир эки жолу минилген. Бул баштары да жып жылтырак, мындай жүн жок го башында. Кличка Шторм, ака. Шторм. Шторм, ака. Ошол. Бою канча чыгат, Бекзат? Өзү 57, 58, 55ке жооп, ака. 55ке жооп. 55ке жооп. Дагы мындай бастырып койбойсуңбу эми басыгыны? Байкаңыздар, туугандар, мына көрүп турасыздар. Өспүрүм жаккан болсо, Бекзат менен байланышыңыздар, туугандар. Шторм кайман атында экен. Ростовдон алып келинген деп айтты, туугандар. Ойноп, кийиктей ойнойт экен жаныбар. Мүчөнү караң, мына калланы караң. Берип тур, э? Сынны берип койгон. Сынды берип коюптур мынакей. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, мындай жакшы тарбиялаймын, ат кыламын деп ниет кылгандарга экен. Бекзат айткандай, мындай биринчи чалган эмелерге. Ака, реальный аламын деп чалсын, бирок ценасын өтө сонун кылып берем, ака. Мынаны караң, тайды, ака, турушун караң. Турушун сүрөт, ака. Турушу сүрөт экен жаныбар. Кудай кааласа, ака, ишими баштагандан арзан эме кылып, цена кылып баштаганда, ака, мына тайларды арзан кылып баштайбыз, ака. Эми, Бекзат, токтот эми, Штормду токтотчу. Мындай күн бар жерге мындай Мына караң, кабак баштан. Кашыны байкаңыздар. Калла өзү, ака, ушундай, ака. Эч Турушу. Тик моюн экен, э? Ооба. Эми буга, Бекзат, Штормдун баасын канча коесуң? Баасын коелу. Баасы, ака, мына 150 000 кеми бар, ака. 150 000 сом. 150 000, базарда мындай цена жок. Кеми болот. Ооба, кеми болот. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, экранда көрүп турган +996 224 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Баардыгыңыздардын туткан орозоңуздарды Алла Таала кабыл кылган болсун. Саламатта калыңыздар.